Кутмандуу күнүңүздөр менин алтындарым. Бүгүн көпчүлүктүн суроосу менен көмөчтан нанын жасайбыз. Бул нанды кичинекей чагыбызда чоң эне, чоң ата, тайта тайнелерибиз жасап берчү. Эми болсо биз сиз менен чогуу жасайбыз. Чарага унду салып келдим дагы, туздан жана дрожждон себелеп коштум. Андан соң жылуу суудан акырындан чууртуп коюп, камырымды жуура баштадым. Наныбыз былпылдап, жакшы көп пышышы үчүн мен демейде камырды аябагандай суюк кылып жуурамын. Ал эми камырыбызды катуураак кылып жуура турган болсок, наныбыз жакшы көппөй жана дыңкыйып пышып калат. Ошондой эле кичинекей чагымда апакем үйрөткөндөй, жарамдын тегерегин сөзсүз түрдө тазалап коеюн. Андан соң камырдын үстүн каалаган капкагыңыз менен жабыңыз. А мен болсо мына ушундай алып жаап койдум. Жылуу бөлмөдө бир канча убакыт турган соң, жарым чара камырыбыз ушундай бир чара толо камыр болуп калат. Мунун оозун ачып, сөзсүз түрдө 5-6 жолу ийлешибиз шарт. Камыр суюк болгондугуна байланыштуу, колубузду бат-баттан суулап турбасак, камыр аябай жабышчак болуп, колуңузга жабышып калат. Бул көмөчтан нанын менин билишимче Ысык көл, Чүй, Нарын жана Талас областтары жасашат. Өзүңүздөр көргөндөй, мен экинчи ирет ийлегенимди баштадым. А сиз бул печка нанынын кайдан келип чыккан тарыхын билчүңүз беле? Анда мен айтып берейин. Өзүңүздөр билгендей, орус элдери кыргыз жергесин акырындан басып кире баштаганда, алардын каада салттары, тартиби, жашоо шарттары өздөрү менен кошо келе баштайт. Мына ошол маалда ушул печкадагы көчүп келгендердин бири. Көрсө достор, бул печка бизге орустардан калган экен. Эми кезек болсо көмөчтандарды жакшылап майлап чыгабыз. Эгерде майлабай койсок, жабышып каларын билербиз. А биз бул нандарды болжол менен 2 жумада 3 жолудан жасап турабыз. Карасаңыздар, камырыбызды көмөчтандын көлөмүнө жараша бардыгына тегиз кылып салып баштаймын. Айтор айрым жарандарыбыз андан көрө тандырга эле салбайсыңарбы деп айтып келишет. А бирок мен айтат элем, бул жол менен биздин канчалаган ата-апаларыбыз нан жасап беришкен эле. Бул нанды жегенде бир гана бала чагың эле эске түшпөстөн, дамы да бир сонун жана бизге көнүмүш адат болуп калган. Айтор бул нанды жаң каймак менен же үйдүн жармасы менен ичсеңиздер, сөз жеткис. А бул печка кадимки эле шакелдерге ысыйт. Айтайын дегеним, эч кандай ашыкча, отун, тезектерди талап кылбайт. Өзүңүздөр көргөндөй, астына от жагылат дагы, бүтүндөй печканын ичи ысып чыгат. Эми бул чоктор нандын астын күйгүзбөйбөш үчүн биз кадимки эле оттун күлүн чоктун үстүнө жаап коебуз. Ошондо мелмилде бир температураны кармап турат. Эми көмөчтөрүбүздү акырындан сала баштайлы. Бардыгын тең бирдей тезип салган соң, печканын оозун жабып, 30-40 мүнөтчө күтүп турабыз. Кандай бышканын көргүңүздөр келип атабы? Анда көрөлү. Пай. Кызарып тим эле керемет бышкан экен. Достор, видео жагып атса, жакты белгисин басыңыз. Дагы кызыктуу видеолорду күтөм десеңиз, подписаться бөлүмүн басыңыз жана конгурону да унутпаңыз. Эми достор, бул нандарды чогултуп дасторконго оруп коелу. Ошондо наныбыз жумшак дагы болот, жана ичи дагы быша берет. Мына көрдүңүздөрбү, бардык жагы бирдей тегиз бышты. Биз бышырып бүткөнчө айтор караңгы да кирип кетти. Ошентип досторум, бүгүн сиздер менен коштошоюн. Кийинкиде дагы көрүшкөнчө.